Ардактуу мегиндештер, дагы бир ирет эсиңизди эске алып, бул кулатуу эрт аймаш боюнча аймактарда өнүктүрүү жылына арналган WF 58 Profi 23 турнири. Бул Бетеш Талас облусунда өткөн, жана бул жерде эми 3-чү Бетеш Кызыл Бурчтагы спортчу, бул 28 жаштагы өзбекстандык спортчу экенин эсиңизге сала кетели. Нурулло Дехконова, ал 28 жашта, боюн узундугу 175 сантиметр, ММА боюнча Өзбекстандын чемпиону. Нарында өткөн W Pro Fight мелдешинин жеңүүчүсү, профессионалдык карьерасына бир беттеш өткөрүп жеңишке жеткен, ал эми көк бурчтагы спортчу. Бул биздин мекендешибизге дагы сөз убагы келгенде айтабыз, ага чейин назарыбызда Нурулло Дехконова экенин дагы айта кетели, өзбекстандык мушкер. Ал эми анын каршылашы мына ошол жашыл, мына биздин мекендешибиз жашыл бурчтагы Ягуар деген кайманатка ээ болгон Жаныш Урайым уулу. Анын боюнун узундугу 180 сантиметр. 2018 жылы панкратион боюнча Сочиде өткөн дүйнө биринчилигинин жеңүүчүсү, ошондой эле грэплинг боюнча Азия чемпиону, Кыргызстандын спорт чебери, бир спорттун грэплинг жана көптөгөн түрлөрү боюнча. Демек бул спортчубуз дагы албетте Ягуар деген кайманаты бар жигит болгондон кийин көптөгөн үмүттөрдү жана ишенимдерди жандырары бул талашсыз. Айта кетчү нерсе, Жаныш Урайым уулу бул эми мына ошол WF Pro Fight уюмунда кулатуу эрт аймаш боюнча алгачкы беттешин өткөрүп жатат. Демек бул ушул алгачкы беттешинде биздин мекендешибиз дагы көптөгөн мындай бир келечекке көптөгөн чоң тилектерди коюп, бүгүнкү беттеште жеңишке жетем деген каалоо тилектери бар, ишеними бар деп биз дагы ишене кетели. Демек беттеш башталды жана биринчи раунд эки спортчу тең ашыкпастан эми бири бирин көздөй соокуларды багыштап бири бирин изилдеп көрөт. Демек булар эми башка дүйнөдөгү атактуу мушкерлердей болуп бири бирин жакшы тааныбайт. Булар тууралуу интернет айдыңында да маалыматтар аз. Демек булар бири бирин мына ошол рингке чыгып гана окуп, түшүнүп, билип, байкап анан гана тийиштүү чараларды көрөт. Демек булардан мына ушул беттештин башталышында эле айыгышкан кармашты күтүү бул туура эмес. Негизи эле спортчулардын мына ушул башында чыккандан кийин алар каршылашын көздөп, аларды көзөмөлгө алып, мына ошолордун алардын соккуларынан улам анан кандайдыр бир чечим келип, анан беттешти жүргүзөт десек болот. Демек азыркы учурда кайсыл спортчу эми кимиси бири биринин атаңдашын жакшы окуп биле алган болсо, мындай беттештерде жеңишке жетери анык. Жана бул жерде эми эки спортчу тууралуу жаш курактары тууралуу айта кете турган болсок, кыргызстандык спортчу өзүнүн каршылашынан бир топ эле жаш, ал эми алардын боюнунун узундугу тууралуу айта кетсек, биздин спортчу каршылашынан 5 сантиметрге узундук кылат. Бирок бул жерде бой эч кандай жардам бербеген дагы айта кеткенбиз. Демек өзбекстандык мушкерди мына мынтип эми колун букма ыкмасын алган, бирок мыкты бир үч бурчтук, тактап айтканда треугольник менен камалоого алып дагы жеңишке жетсе болот. Ооба, ошондой айткандай эле мына тажикстандык мушкерди эми биздин кыргызстандык Ягуар деген кайманаты бар Жаныш Урайым уулу үч бурчтук ыкмасы, тактап айтканда треугольник менен жеңип алды. Демек биздин мекендешке мындан кийинки мына ушул WF Pro Fight да өткөргөн беттештеринде да жеңиштерди, ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми анын атаңдашы каршылашына кийинки мелдештерде мыкты даярдыктарда чыгып, мыкты өзүн көрсөтө алат деген ишенишибиз бар. Ооба, кубанычында чек жок. Жаныш Урайым уулу жана анын жеңиши бул жерде эми мына мынтип калыстар тарабынан дагы жаңырганына ортоктош болуп олтурабыз. Жаныш Урайым уулуна дагы кызыктыруучу, сүйүндүрүүчү белектерди тапшырат мекендешибиз. Албетте бизге жеткен маалыматтар боюнча өзүнүн мына ушул Орусиядагы көптөгөн мелдештерди дагы жеңишке жеткен, өзүнүн машууларын дагы
ошол жаңылышпасам Санкт-Петербург шаарында өткөрөт болуш керек. Демек албетте биздин спортчулар мына мынтип эми кандай учур болбосун жеңишке жеткени бизди кубандырат. Кийинки беттешке назар салабыз. Албетте бул биздин спортчунун букмалоо укмасын көрүп алгандан соң.